Урматтуу мекендештер, Бишкекте 2-3-августта быйыл баарыңыздарды, чет мамлекетке кеткендерди чакырып жатабыз. 20 жылдын ичинде ар кандай себептер менен биздин элибиз туш тарапка кетти эле. Алар ал жерлерде окуп атат, иштеп атат, балдарын өстүрүп атат. Мына эми азыр убакыт келди, биз баарыбыз отуруп, жалаң эле досторубуз менен эмес, кошуналар эмес, туугандар эмес, бирок өкмөттүн мүчөлөрү менен отуруп, Кыргызстан кайсы жака баратат, кандай чокурлуп атат, кайсы тармактарга биз көңүл бурушубуз керек, кандай чет мамлекетте жакшы тажрыйбалар бар экен, мына ушул жөнүндө сөз курабыз деп азыр биз даярданып атабыз. Биздин фонд ушул маселенин үстүндө катуу иштеп атат. 2-3-августта баарыңыздарды күтөбүз, келиңиздер Бишкекке.